Туугандар, мен турган жер бул Ош шаары, Ноокатский подъем тарапта жайгашкан Golden House курулуш компаниясы курган Millennium турак жайында турам. Сатылуучу квартирабыз ушул подъездде, биринчи этажда. Келүү жолун бир кыска түшүндүрүп коеюн, кап этпесеңиздер. Ноокатский подъемдон чыгып, Кирпичный, Ак Тилек тарапка карап бир аз эле жүргөнүңүздөрдө Мамыров көчө Калинин көчө менен кесилишет. Эки көчөнүн кесилишинде ушул домду көрө аласыздар. Бул жерде эми баары эле билип калды окшойт. Туугандар, квартирага келип калдым. Сатылуучу үч бөлмөлүү квартирабыз биринчи этажда жайгашкан, өтө сонун экен. Мына, биринчи этажга чыгып, мына ушул квартиранын эшигин ачып кирип келе бересиздер. Жер үйдөгүдөй жашоо болот, туугандар. Анан биринчи этаж сыз болот, зәк болот дебеңиздер. Себеп дегенде, бул биринчи этаждын ылдый тарабы жанагындай подземный паркинг, бизнес помещениялары бар. Ошол себептен бул как экинчи этаж катары деле эсептелинип кете берет да. Менимче, түшүндүрө алдым. Үч бөлмөлүү квартиранын квадрат метри 95. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, иштейт и техпаспорту дагы берилген. Кыжылат болбоңуздар. Азыр квартирага киргенде бул жак ажаткана, бул жак душ. Сол жакты карасаңыздар, бул жагы детский комната, могул жагы зал, бул жагы кухня, могул жагы взрослый спальный. Жүрүңүздөр, конок бөлмөдөн баштай берели. Чоң негизги комнаталардын бири, 95 квадрат метр, туугандар. Занавескалар мына илинген, батарейкалар коюлган. Мына ушундай чоң, кеңири экен. ТВ зонасы даяр, телевизорду көрүп, кеңири эс алып отура бересиздер, баардыгы жакшы. Биринчи этаж, туугандар, лифттин дагы кереги жок. Чыгып түшүп жыргап каласыздар, туугандар. Жер үйдөгүдөй болот да жашоочу. Эми жүрүңүздөр, мына кухняга кире берейли. Жеңелерибиздин офиси деп коем. Занавескалары мага лично жакты, мощный экен. Мына батарейкалар коюлган. Анан так, мына домдун арты парковочный место да, көргөзүп коеюн десем, азыр занавескалар дагы тосуп калатат. Газ бар, иштейт. Жеңелерибиз, кудай буюрса, тамакты кыла берет. Мына эшиктер дагы жакшылары коюлган, жанагындай эптемей 5-6 миң сомдук эшиктер эмес, көрдүңүздөрбү? Потолоктору дагы вообще бийик экен. Негизи ошол деле жакшы. Мындай экинчи этажда өйдө тарапта эми дүпүрөп, нарак берак кызуучу болсо, ал угулбайт. Себеп дегенде, потологуңуздар бийик да. Ошол жери дагы плюс. Ар бир нерсенин жакшы жагы бар деп коет го, ушундай. Лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Лайктан басыңыздар, бизге дагы ушундай жакшы квартиралар насип этсин деген жакшы ниет мененчи. Бул жак детский комната, бир аз кичинекейирээк экен, ошол себептен детский комната кылып атам мен. Мына батарейкалар коюлган, баардыгы жайында, мощный, сонун квартиралардын бири. Так, эми мына ажаткана, аристон, мына баардыгы ушул жакта. Эми душка кирейли. Мына баардыгы ушул жакта. Кеңири, чоң, үч бөлмөлүү, полноценный, 95 квадрат метр. Ар бир квадрат метри 1050 доллардан бааланды. И бул айтылыш баасы. 1050 деп тура бербейт, ээси деле түшүрүп берет. Балким, квадрат метрин 1000ден берип салат, балким, 950дөн берип салат, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Айткан баасында саткан эмес эч ким. Ээсинин номерин жазып койгонмун экрангачы, эки номер, өзү менен сүйлөшө бериңиздер.